Ошондой эле көпчүлүк сурап аткан 89 квадрат метр, төрт бөлмөлүү батир. Киргенде холл кенен абдан, мына көрүңүздөр, кире бериш эшиги, бул жагында холл, сол жагында дароо кухнясы. Кухнясы болсо 12 квадрат метр экен, туурасы 2 780, узундугу 4 530. Андан кийин эле дароо кухнядан кийин гостиный кетип атат. Гостиныйдыкы болсо 18,65 квадрат метр, узундугу 6 720, туурасы 2 780. Бир сыйра көрсөңүздөр болот. Андан кийин гостиныйдан оң жагында мына холл дагы уланат экен. Дароо эле бул жагында общий санузел. Андан кийин оң жагынан баштасак, спальня, биринчи спальня кетет экен. Бул жакта 14,27 квадрат метр, узундугу 5 230, туурасы 2 780, стандартный. Өзүнчө санузелы дагы бар, мастер спальня десек болот да, өзүнчө санузел менен. Андан кийин эле дароо спальня номер 2, детский. Детскийдики узундугу 3 380, так, туурасы 2 780, жалпы квадратурасы 9,40, 9,5 болот экен да, мындайча айтканда. Андан кийин кете турган болсок, экинчи детскийден кийин эле дагы бир комната бул жакта. Бул жакта дагы спальня десек болот, 4 790 узундугу экен, жалпы квадратурасы 13,32, туурасы 2 780. Ошону менен бул жакта 89 квадрат метр обзор бүттү. Мына бул жакта интерьер кандай десек, көрсөңүздөр болот. Входной дверь, андан кийин эле дароо бул жактарында мына ушундай ремонт кылсаңыздар, абдан жакшы көрүнүш болуп калат экен.